маселе бул азыркы коомдо болуп жаткан укук коргоо органдарынын айрыкча гкмбнын мына коомдогу терс көрүнүштөгү элементтер менен стандарттуу эмес күрөшү бул мамлекеттеги болуп жаткан чоң реформалардын катарына кирет бул келечектеги муундарга сөзсүз өзүнүн мөмөсүн берет муну менен эле калбастан урматтуу камчыбек кыдыршаевич бул жерде опг менен күрөш менен кошо мына кече жакында убактылуу жана жогорку кеңеште түзүлгөн комиссиянын алкагында zonalarda, kolonyalarda kıdırıp cürdük. Bizim Kırgızistan'da 364 ömür boyu kamalganlar var iken. Sıravnitin'le Özbekistan'ın Özbekistan'da 30 milyondan aşık kalk var. Bolgonu 120 ömür boyu abaka kesilgendir var iken. Sottor, oşol kamalgan kişiler mi söylüyorsun? Akça vergenlerdi. Canağı geybir bütövoy ile püstüpleniyeler olatıken hem. Genişte trup var. Birok canağı öte göp ömür boyu kesip salgan. ошондой эле мен ушул ыйык трибунадан айтып коеюн мурдакы соттор прокурорлор азыркы кезде мультимиллионер болуп отургандар бар булар эми жана кызматты тапшырсак эле кутулуп кеттик дебеш керек да айрыкча ошол милициянын мурдакы кызматкерлери прокуратуранын соттун ошондой эле кээ бир ГКМнын действующий же болбосо мурдакы сотрудниктери айрыкча монгул север жактан жанагы ротация менен барып бул жактан фит менен барып ош баткенге баргандан кийин төрт ай беш айдан кийин карасаң жип минип калган сотрудниктерди көрүп калып атабыз бул ар кайсы органдардан болуп атат ушуга да бир көңүл буруп койсок жооп берип коеюн камчыбек кыдыршаевич жооп бересизби так урматтуу депутатыбыз жусуп коргонбай уулу мына биз жанагыдай эмне деп коет сөз менен айта бергенди токтотушубуз керек да эгерде сизде конкретті түрдө фамилиялар барбы мына депутат катары көрдүңүзбү мына моул жерде алдыңызга келип ачык айтып атам мен бериңиз мага бериңиз сиз берген ар бир фамилияны текшерип чыгып доходдорун текшерип мамлекетке келген зыянын пайдасын карап туруп биз мыйзам чегинде жоопко тартайлы жөн эле сүйлеп коюп жалпылап сүйлөгөндү токтотушубуз керек да конкретний фамилияны бериңиз макулбу мен чара көргөнгө даярмын рахмат